Достор, салам! Эралхан Абилдаев атындагы Борбордук паркта жалпы Айтматов районундагы мекеме, уюмдар катышкан ишембилик болуп атат. Ошол жерден сиздер менен бөлүшүп коелу деп. Бүгүн ишембиликке чыккандар үчүн тамак даярдап аткан экен. Газпром. Бул ошо бул жерде демөөрчүлөрдүн атынан болуп атат деп бул жакта акеси айтып атат. Семетей кинотеатрынын жетекчилери, Айтматов райондук аскердик комиссариатынын кызматкерлери баары биргеликте мына көчөт отургузушуп аткан экен. Өзүңүздөр көрүп атасыздар, Айтматов райондук администрациясы абдан жакшы иш чара уюштуруп, мына жерде эски куурап калган бак дарактардын баарын алып туруп, мынакей жакшы көгүлтүр арчалардан, мажрум талдардан ушундай тигип, мына ынтымак бар жерде ырыс бар, ырыс барда жылыш бар деп, бүт мекеме, уюмдар ушул жерге келип иштеп, кийинки келечек муундар үчүн абдан жакшы нерсе калтырып атабыз. Ушул жерге келип балдар, ата энелер бала чакасы менен келип, эс алып, ойноп, ушул жерден көңүлүн сергитип кетсин деген Эң сонун, эң сонун. Иши болсун баарыбыз. Мына, мынакей, бүгүн жаңы парк тигип атабыз. Бул күн дагы тарыхка, Эрниз аке. Ого да, кудай кааласа. Эрниз аке биздин Бакыян айылынын аксакалдар сотунун төрагасы. Балдарыбызды, неберелерибизди алып келип, ушул жерге эс алып кетебиз. Ооба, буюрса, эң сонун. Парктын ичинен сени көрөм. Суу чарбанын кызматкерлери да, мына Баяман аке, бул жакта жалпы кызматкерлери чогуу биргеликте. Ушуну биз тиккенбиз деп эстеп жүрөт экенсиздер да кийин, Баяман аке, буюрса. Биз тиккен нерсе аябай өзөт. Парк сарайда тиги теректер азыр укмуш өсүп атпайбы, ошону биз тиккенбиз, 10-класста. Жакшы. Наташа экөөбүз хороший проект. Иш илгери болсун, Болот аке. Жакшы кылып атасыздар, алла ыраазы болсун. Архивде бар, архивде. Конечно. Станцияда жалаң эжеке, архив эжекелеринен чогуу. Тартты эжеке. Мына госрегистрдин кызматкерлери да бул жакта кызматта. Тиякта Айдар аке жүрөт, Пеле аке бар. Могул жак мындайынан полный, мындайынан парк болот. Могул жерлер бош эле жаткан жерлер болчу, аябай сонун иш болуп атат. Депутаттар дагы суупу көтөрүп алып келатабыз. Мына мурунку бакты илгери биз 73-жылы тиккенбиз. Военком. Кетти. Ана эми жаңы бак келип атат. Алдыбыздагы жеңсе узук. Ынтымак болсун. Ишиңер ийгиликтүү болсун. Чүнкү вообще Пиво эмес бул, пиво эмес. Запись керек. Алыңарда жүрө берели. Бар болуп. Терек ыраазычылык. Ар дайым ушундай аксакалдарыбыз өзү баш болуп келип атат бул жергечи. Ынтымакты районубуз өнүгө берсин. Иш алып бара берейик. Бүгүнкү тиккен көчөттөрүбүз өзү кийинки жаштар ушул жерге келип эс алганда, ушул созывда иштеген депутаттар, ошолдо кызматкерлери деп бир эстеликке калып, жакшы бир иш чараларда ушул жерден жаштарыбыз базып, эс алып, районубуз өнүгө берсин, э. Рахмат баарыңыздарга. И жана эртең менен барып кеткем. Туура. Кыска нуска түшүнүктүү. Тиги Кара Бура айыл өкмөтүнүн кызматкерлери менен чогуу биргеликте ушундай Болот Абдилдаев алып берген көчөттөрдү тигип отургузуп, жаштардын келечеги ушул жерде, жаштар эс алат, жакшы убакыттарын өткөзсүн деген ниетте ушундай жакшы саамалык болуп атыр. Уюштурган өкмөткө, көчөттөрүн алып берген Абдилдаевка рахмат. Дагы көп көп спонсор болуп, жакшы жакшы иштерге себепкер болуп жүрө берсин. Рахмат баарыңыздарга.